kenara statüsüne koşup pil gizip bir yakışı adamlar olsa biz de önüm kesin yakışı bunu. Yani bayağıdan öndürgün tuvarımızı bir yakı ötkörüşke sizler taraftan yardan barış geldi. Qarabağ ayılın tırgın Abdinazar Koşbaev, ökmettik ökülge çekere makamın alu minen, ayılıktardın bir katar sosyallık jana koğuksuzluk masalelerin jolu koysa olup tebesepteydi. Tajikistan menen 32 çakırım aralıkta çektişken Qarabağ ayılına jerilikti öz alınca başkaru jana etnastar aralık mamleler boyunca mamlekettik agenttikin jetekçisi Bakıt Rıspaev kelip, köpçülüktün koy koyunu kulak saldı. Çekerada jaygaşkan ayıldarga status beruu menen bir jeñildikter bolso, sebebi mamlekettin bütündüülügün şu el oşo jerde jaşap korkup turat degen maseleler көтөрүлүп атат. Менин жеке оюм ушул чек арада жайгашкан айылдарга статус берүү менен кайсы бир деңгээлде мамлекеттик жеңилдиктерди бериш керек деп мен ойлойм да. Ак Турпак айыл аймагынын 10 айылы Өзбекстанга чектеш. Алардын 4-өсү өзгөчө чек ара макамын алган. Айыл аймак жетекчилиги буга чейин өкмөткө калган айылдарга да макам берүү сунушун жолдогон. Бирок азырынча жооп айтылбай элек. 6 айылыбыз чек ара макамын алыш керек. Себеби биз Рыштан, Ферган областынын Рыштан жана Сох эки району менен чектешип турабыз. Чек ара макамы алган айылдарга биринчи орунда ошол мамлекет тараптан дагы, чет элдик донорлор дагы ошол жерге биринчи көңүл бурат. Жергиликтүү бийликтин айтымында чек ара айылдарындагы айланма жолдордун салынышы, суга суунун туура бөлүнүшүнүн натыйжасында быйыл чыр-чатактардын саны аз. Чек арадагы айылдарга өзгөчө макам берүү менен жаңжалдардын алдын алууга болот. Чыр-чатактардын көбү эле жол талаш, суу талаш, же болбосо ушундай бир турмуш тиричилик жагынан көп болот да. Ошол маселелерди айыл өкмөтү чечүү үчүн айыл өкмөттүн бюджетинде каражат болуш керек. Биз биринчи кезекте ошо айыл өкмөттөрдүн каражатын бюджетин толтуруу боюнча иш жасасак, ошону менен улуттар аралык мамилелер дагы алдын алынат деп ойлойм да. Азырынча Баткен облусунун аймагындагы 49 айылына өзгөчө чек арадагы айылы макам берилген. Мындай макамдуу айылдар үчүн салыктардан жана электр энергиясына төлөмдөрдөн, ошондой эле жумуш орундарына жана башка жеңилдиктер каралган. Медер Ниязали, Урусбек Мазайыт уулу, Коомдук 1-канал, Баткен облусу.